أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ayağlamda tügül kılıp jaratkan, öz merimi menen oşol jaratkan nerselerin barısına tamaktandırıp, azık berip durgan, bol dünönü toluk kılıp jaratkan Allah subhanahu wa ta'alaga çekşi şükürler maktoğulur bolsun. Allah Ta'alanın buyruğun, Allah Ta'alanın dinin bol dünödегі hiçbir kemçiligi yok. Ümmetini taratkan, ümmetimde tünü günü canın, kanın, baldarını devey, ümmetimdi de çurkagan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge salam salavatlar bolsun. Urmatlı mekendeşler, urmatlı kadırma musulman bir tuğanların, kudretli Allah Ta'ala nasip kılıp ayt bayramına dağı Allah Ta'ala nasip kılıp jetip geldik. Bugün Arafa günü. Bugün 8. iyul Arafa günü inşallah erte ayet bolu eseptirir. Allah subhanahu wa ta'ala uşul bizdi jetkirgen ayet bayramı jalpыбызга berekeli bolsun. Uşul berekenin hurmatında elibizge, jeribizge tınçılık, birimdik, ıntımak, mahabbat bersin. Uşul ayetin hurmatında jaratkan balalı bolup bolalbay жүрген bir tuğandarыбызга uğul kızdardı nasip etken bolsun. Bol ayet bayramı musulman menen musulmandın ortasındağı bolgon birimlikti, bir-birine bolgon süyü mahabbatты küçöyte turgan ayet bayramı ol eseptirir. Sebebi kolunda bar baylar uylardı soyup, koylardı soyup, kolunda жоқ бейбечераlarga, жетим жесилlerге таратып, ошолордун көңүлүнү көтөрө турган күндө ошол. Ошондуктан ошол берекелүү болгон айт майрамды жалпыбыз ибадат менен, кайыр садака берүү менен, жакшы амалдарды кылуу менен, жакшы иштерди кылуу менен өткөрүүнү жалпыбызга Аллахым насип эткен болсун. Эми ayt деп айтабыз. Ayt, kurban ayt. Kurban degenin manisi emne? Kurban degenin manisi bol Allah Ta'alaga takvalı kılıp jakındoo degenin manisini bildiredi. Aydun degen bol ayt degen manini bildiredi. Yeme mayram degenin manisini bildiredi. Aydun degen. Yeme sözmösüz koturganda bol kaytalanуу degen. Audun degen kaytalanуу. Emne üçün? Бұл жылыға екі майрам бар мұсылмандарда. Бірөөсі ороз айт болса, екіншісі айт. Құрбан айт. Бұл жылыға қайталанып отырып, қайталанғандығының себебінен ошол айт деп аталып қалған. Бұл дегелі айт, құрбан айттың бұл қай жақтан келген? Емне себептен бұл пайда болған? Бұл билебез İbrahim aleyhisselam'dan doğrunda oşonun kalgan nerse bu. Bu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den aldın. Peygamberimiz gelelekten aldın. İbrahim aleyhisselam'dan kalgan nerse bolu ösettirir. Kurban ayet. İbrahim aleyhisselam Sara enebizden turmuş kurup Sara enebіз menen. Al Sara enebizden balalı bolalbaydı. Jaşı ulu bolup 90'ga çukuldap kalgan uçurda Hajar enebiz menen turmuş kurup Hajar enebizden İsmail degen uğul töröledi. Bu İbrahim aleyhisselam'dan 90 yaş kurağına jetken uçurda balalı bolgan. Allah subhanahu wa ta'alaga kayrılıp daima İbrahim aleyhisselam dua kılçı öyle. Bu Kur'an'da bunday dep gelet. Rabbi habli minas salihin. Ya Allah'ım mağa
salih bolgon, Kudaydan korko turgan, Kudayga takıwalıgı күчтүү bolgon uuldardan maga uul bergin dep daima Allah Taalaga kayrılıp jalbarup duwa kılıp turчу эле. Ошол 90-га жеткен учурда жашы ошол Hajar enebizden İsmail aleyhisselam türedi. Караңыздар, Allah Taala'nın kudreti. Allah Taala'nın kudreti, Allah Taala bul adam berin dese pendesine 30 yaşta bolağı, 50 yaşta bolağı, 70 yaşta bolağı, 90 yaşta bolağı Allah Taala berim dese beret. İbrahim aleyhisselam'a kança yaşta verdi? 90'ga kelgen uçurda İsmail aleyhisselam da belek kılıp verdi. Allah subhanahu wa ta'ala ayette mentub aytat "Febeşşernahu bi gulamin halim." Biz İbrahim aleyhisselam'a uşunday boğriker bolgon, jumşak bolgon uğuldu suyunçuledik dep. Hakkatda İsmail aleyhisselam uşunçalık boğriker, jumşak, sabırdı insan edi. Felemma belaga ma'ahu sa'ya. Yemi oşol İsmail aleyhisselam İbrahim aleyhisselam menen birge çoğu basa turgan dengелге жетip kalgan ele. İsmail aleyhisselam. İbrahim aleyhisselam tuş göröt. Tüşünde İsmail aleyhisselam'ın balasını kurbanlıkka çalıp jatkanını tüşünde göröt. Bul tuş kayra kiret. İbrahim aleyhisselam tüşünde. Bul tuş şeytandan mı dep oylanadı. Bирок күндөле кире берет. Бул көрсө акыйкатта бул İbrahim aleyhisselamга пайгамбарлардын түшү бул вахий болуп эсептелет. Ошол пайгамбары İbrahim aleyhisselamга бул баласыны курбандыкка чалуу буйругу келген. Себеби өзү сөз берген эле. Эгерде Аллах Таала мага уул берсе, мен ал баламды курбандыкка чалып ийем деген. Караңыздар, İsmail aleyhisselam 90'ga kirgen uçurda bir balalуу болгондо, janында, kuchagында kelip erkelep turgan bolsa, sözdөрдү süйлөp erkelep turgan bolsa, өзүбүздүн да балдары карайбыз, ha? Эми тили чыгып калганда кандай ширин болот. Ошондой балаңызды курбандыкка чал деп буйруп жатса. İbrahim aleyhisselamга ушунчалык оор сыноолор келген. Ушундай чуркап калган учурда ушундай баласыны курбандыкка чалуу буйругу келген. Себеби өзү дагы эмне кылып койгон? Сөз берип койгон. Мен эгерде Аллах Таала мага уул бере турган болсо, мен Аллах жолуна курбандыкка дагы чалып ийем деген да. Андан кийин караңыз, İbrahim aleyhisselam менен İsmail aleyhisselamдын ортосундагы ата баланын сүйлөшкөн сөздөрүнө. Бул аятта келет: قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فأنظر ماذا ترى. İbrahim aleyhisselam balasına kayırılıp, ey balam, men түшүмдө men seni kurbandıkka çalıp jatkan ekemin. Sen kanday деп oyloysun? Emne deysin? Degende İsmail aleyhisselam قال يا أبت افعل ما تؤمر وستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ey atake, Allah Taala sizge emneni buyurgan bolsa, oşol buyruktu atkarыңыз. Oşol buyruktu atkarыңыз. İnşallah meni sabır kılıuçulardan tabasız dedi da. Karаңыздар, эми чуркап калган бала айтса болобу эле? Атаке, мен жашоонун даамына тарта элекмин. Мен бул жашоо кандай экенин биле элекмин. Мен жашасам боло деп айтса болот. Бирок эмне dedi? İsmail aleyhisselam'dan Allah Taala üstünde hadis ayette aytkanday, biz İbrahim'ge uşunday boğriker, jumşak bolgan, sabırdı bala menen balany biz sүйүнчүлөдүk deydi. Hakikatta ayette Allah Taala aytkan nerseni tasdiqladı. Emne dedi? Atake, Allah'tın buyruğunu atkarыңыз. Atake, Allah Taala emneni buyurgan bolsa oşonu atkarыңыз. Men inşallah meni sabır kılıuçulardan tabasız dedi da. Azırkı учурдачы, ey balam, tigini kılıp koyçu dese, koyuңуз çata deydi da bizim balдар.
Ата, балам тигини кылып койсу, коюңузчу ата. Сиз эмнени билет деген. Сиз эски доордо калып кеткенсиз, азыр жаңы доор дейт да. Бул Исмаил алейхиссаламдын сөзү мына. Атаке, Аллахтын буйругу. Аллах эмнени аткарган, буйруп жаткан болсо ошону аткарыңыз. İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam'da kurbanlıkka çalıp üçün Hacer enebizge kelip, Hacer, sen bu İsmail'de жақсы kiyimlerini kiygizgen, men bunu alıp barıp bir жерге alıp barıp geleyin dedi. Anan Hacer enebiz İsmail aleyhisselam'da kiyintirip, жақсы kiyimlerini kiygizip jönöydü. İbrahim aleyhisselam jönögön uçurda İsmail aleyhisselam balası atasının aldığında çırkap oynap жүрөт. Oynap aldığında baratat. Бирок kurbanlık çalat degen hiç kanday oyu жоқ andi. Atası üçün, Allah üçün özünü kurban kılganга da yer ele da. Azırkı uçurda hajga bargan hajılarımız taş atat. Şeytan aleyhilana. Hacer enebizge kelip, hey Hacer ene, bul İsmail'di balаңды İbrahim bunu kurbanlıkka çalgan alıp ketip жатат. Koynunda bıçağı var, koynunda arkanı var. Sen alıp kal. Anan Hacer enebiz, ata özünün süyüktүү болгон balasını özü kurbanlıkka çalab ele. Degende жоқ, İbrahim bul men түш gördüm. Түшümde ayan keldi, men kurbanlıkka çalam dep aytıp жатат dedi. Sen balаңды barıp tıya kal. Sebebi şeytan aleyhilana bir bolbogon nersenin ayınan adamga sajda kıl degende sajdanın sebebini sajda kılbastan tekeberçiliktin artынан tübölük Allah Taalaga düşman bolup kalgan. Bul eme İbrahim aleyhisselam balasını kurbanlıkka çalıp жатса, bunun içi küygöndügünөн Hacer enebizge keledi. Hacer enebiz taş alıp urat. Şeytan kayra barıp İsmail aleyhisselama, İbrahim aleyhisselama urat. Üçöö teң taş menen atat. Oşonduktan hajda taş atıp oşol nerseden kalgan. Oşol kurbanlık sala turgan жерге alıp barganda İsmail aleyhisselam atasına kayrılıp, atake, menin eki sizden sorana turgan sözüm var dedi. Nersem var. Eki sorana turgan nersem var dedi. Anan İbrahim aleyhisselam, ayt oğlum, emne degen sözün var degende, birincisi, meni soyup жаткан учурda, мууздап жаткан учурda kolu butumdu baylap koyuңuz deydi. Kolu butumdu baylap koyuңuz. Ölüm uşunçalık oor deydi. Egerde canım çıkıp baratkanda, men sizde kokusundan kolum çeçilip ketip sizdi urup kalbayın. Atasını urgan adamdardın katarına koşup kalbayın. Oşonun üçün menin kolu butumdu baylap koyuңuz dedi de. Karаңыздар, ölüp kalacak, egerde ölümge bara jatsam, kokusundan çeçilip ketip sizdi urup kalbayın. Atasını urgan adamdardın katarından orun alıp kalbayın. Oşon üçün menin kolumda butumdu baylap koyuңuz dedi de. Azırkı uçurdaçı biz atalarımızda urgan bir tuğanlar dağı var. Жоқ bu arada. Var. Жоқ emez. Var. İkincisi dağı bir aytarım deydi. Menin uğuzdagan uçurumuzda menin kanım çaçırasa, menin kiyimime çaçıragan kandı, sizin kiyiminizge çaçıragan kandı menin apama körsetpеңiz. Sebebi menin apam жүрегі orup kalbasın deydi. Emi muğuzdayın dep жаткан учурda atake koyotуңуз dağı bir soranычım var. Menin kolu butumdu çeçip salыңыз deydi. Anan İbrahim aleyhisselam soradı. Emne üçün sen canale kolu butumdu baylаңыз dep sorawadың bele degende, жоқ, İbrahim'din balası İsmail balasını kıynagan avalda majbur kılıp kolu butunu baylap soyuptur degen sözgö kalbasın. Anday sözgö kalbaңыз dep kayra menin butumdu çeçip salыңыз dedi de.
Ошондо Аллах субханаху ва таала буйругу менен бир кой жиберилип, кой жиберилгенден кийин Жабирейил алейхиссалам бул балаңдын атынан союла турган нерсе, курбандык. Аллах субханаху ва таала эч бир пендеге зулум кылбайт деп, ошол Ибрахим алейхиссаламдын уулу Исмаилдин ордуна кой сою, курбандык кылуу ошол нерседен калган. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأضلافها وإن الدم لا يقع بمكان قبل أن يقع بالأرض فيطيب بها النفس. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytты, adam balasına kurban ayt günü adam balasının kılgan amalların içinden en жақшысы kaysil degende bol kan çıgarı deyip. Kurbanlık soyu, kurban aytta pendilerin içinden en жақшысы bol kan çıgarı. Kurbanlık kılığı dedi. Kıyamatta oşul kılgan kurbanlığı müyüzdörü жана анын кылдары, жүндөрү, андан кийин туяктары ошолордун баардыгы келет. Ошол сойгон учурда каны, курбандыкка сойгон малдын каны жерге түшө элек, ал адам Аллах Тааланын ыраазычылыгына жетет деди да. Ошондуктан силер курбандык кыла турган болсоңор, жакшы ниет менен, ихласты ниетиңерди түз кылып курбандык чалгыла деди. Эми бул курбандык чалуу бул шариятта кандай маанини билдирет? Бул шариятта бул бир малды ниет кылып Аллах Таалага жакындоо максатында курбандык чалуу дегенди билдирет. Малды ниет кылыш керек. Мен бул Аллах Таалага жакындоо максатында биздин кылган сойгон малыбыз Аллах Тааланын алдында биздин сойгон малыбыздын каны, ети Аллах Таалага бир кыпынчалыктагы кереги жок. Аллах Субханаху Таала етке дагы эч нерсеге муктаж эмес. Аллах Таалага биздин эмнебиз жетет? Биздин такыбалыгыбыз. Такыбалыгыбыз жетет. Ошондуктан курбандыкты чалаардан алдын жакшы ниет кылып, Аллах Таалага жакындоо максатында ниет кылып союлган болсо курбандык, бул ошол эң жакшысы дейт. Эми курбандык чалуу кимге важип? Курбандык чалуу важип болот айякуна муслиман. Мусулманга важип болот. Фала таджибу алал кафир. Кафирга важип эмес. Мусулманга биринчи шарты эмне болуш керек? Мусулман болуш керек. Мусулманга важип. Экинчи шарты айякуна хурран. Фала таджибу алал ракиq. Экинчиси хур болуш керек. Хур дегени азат адам, бош адам болуш керек. Бул кулга важип эмес. Курбандык. Айякуна муқиман фала таджибу алал мусафир. Үчүнчүсү мукум. Мукум деген азыр сафарда жүргөн адамга эмес. Сафарда жүргөн адамга курбандык кылышлык важип эмес. Мукум адамга. Айякуна мусиран фала таджибу алал фақир. Төртүнчү шарты бай адамга важип болот, кедейге эмес. Курбандык кылуу бай адамга, кедейге важип эмес. Эми курбандык чалуу кимге важип, кимге сүннөт, кимге макруh? Курбандык чалуу колунда бай болгон, өзүнүн күнүмдүк тиричилигинен ашыкча болгон адамга курбандык чалышлык важип. Эгерде курбандык чалбаса, ал адам күнөөкөр болуп калат. Экинчи, эми курбандык чалышлык кимге сүннөт? Курбандык чалышлык сүннөт, карызы жок, орточо жашаган адамдар.
Орточо жашаган адамдар бул адамдарга курбанды чалышлык сүннөт. Эми кимге курбандык чалышлык макруh? Кол мойнунда толтура карызы бар, кыйналып жашайт. Мындай адамдарга курбанды чалышлык макруh болуп эсептелет. ويبتدئ وقت الأضحية من طلوع الفجر الصوم العاشر من ذو الحجة. Эми курбандыктын убактысы таң жүргөндөн баштап, Зулхиджанын 10 күнү таң жүргөндөн баштап башталат. Айт намаз окулат, айт намаз окулгандан кийин курбандык союлат. Эми курбандыкты сойгондо, курбандыкты союунун эң жакшысы бул ороза курбан айттын 1-чи күнү экен. 1-чи күнү курбандык сайса бул жакшыраак. Андан кийин 2-чи күнү, андан кийин 3-чи күнү. Эң жакшысы 1-чи күнү сойгон жакшыраак дейт. Эми эгерде курбандыкты сойгонду билген болсо, өзү сойгону мустахаб дейт. Өзү. Курбандык сое турган адам өзү сойсо жакшыраак дейт. Эгерде өзү билбейби жакшы сойгонду, анда башка бирөөгө сойдурсун. Ошол сойгон учурда карап турсун дейт. Эми курбандык союлат 4 нерседен: кой, эчки, андан кийин төө, андан кийин уйлардан союлат. Уйлардан союлат. Андан кийин жанагы каз барбы, өрдөк барбы, же болбосо ат барбы, булардан курбандык союлбайт. Ушул 4 малдан союлат. Эми бир адам бир койду сое турган болсо, бир адам союш керек. Көп адам эмес, бир койду бир адам. Уйду болобу? Уйду, төөнү 7 адамга чейин союлат. 7 адам. Ошол 7 адам эгерде чогулуп сое турган болсо, бардыгынын ниети бир болуш керек. Эгерде 7 адамдын ичинен бирөөсү эт жейим, эт камсыз кылып коёюн деген максатта болгон болсо, анда алардын курбандыгы өтпөйт. Бардыгынын 7өсү сое турган болсо, 7өсүнүн тең ниети бир болуш керек. Ет топтоо максатында болгон болсо, анда ал курбандык өтпөйт. ولا يجوز في أضحية من الغنم إلا ما أكمل سنة كاملة ودخل في السنة الثانية. Эми койдун жашы канча болуш керек? Койдун жашы 6 айдан ошол 1 жашка толгон болуш керек. 1 жашка толуп, 2 жашка өткөн болуш керек. 2-чи жылга. Эми кээ-бир койлор бар, анын жашы 5 айлык. 5 айлык. Бирок көлөмү 7-8 айлык койдун көлөмүндөй. Бул болот. 5 айлык болгон болсо козу, көлөмү кичине болсо ал болбойт. Эми уйлардын жашы канча болуш керек? Уйлардын жашы 2 жаш болуш керек. 2 жаш, 2 жаштан 3-чү жашка караган болуш керек. Эми төөнүн жашы 5 жаш болуш керек. والأفضل أن يكون الحيوان الذي يذبح في الأضحية سمينا وسليما من جملة العيوب. Эми курбандыкка чалган учурда малдын кандайына союш керек? Курбандыкка чалган учурда койлордун семизини, жакшысына союш керек. Себеби карап көрүңүз. Эгерде бир коногуңуз болсо, бир баш айлама, же болбосо бир чолок куйругуну бөөрү жеп кеткен, бир нерсе болгон нерсени сиз конокко соя аласызбы? Соя албайсыз. Ошол сиз коногуңуздан уяласыз. Коногуңуздан уяластаган андан кийин кээ-бир туугандар бар, арыгын табып калып эмне болот деп. Ал пендеден уялгандан кийин Аллах Тааладан уялыш керек. Ошон үчүн курбандыкка сойгон учурда койлордун кой сое турган болсоңуз, семизини, чырайлууну, жакшысыны союш керек. ولكن إذا ذبح الجماء وهي التي لا قرن لها بالخلقة جازا. Эми кээ-бир эчкилер бар. Тубаса анын мүйүзү болбойт. Тубаса мүйүзү жок эчкилер бар. Аларды сойсо болот. وكذا إذا ذبح الحصي جاز بل هو أولى لأن لحمها أطيب وألذذ. Ошондой эле эгерде бычылган койду сое турган болсо,
Бул эң жакшы дейт. Бычылган. Себеби мунун эти жагымдуу болот, таттуу болот экен да. Бул бычылган кочкорду сойсо дагы ушул эң жакшысы дейт. Amma idza kana al-jarba mahzulatan fala tajuzu. Эми жанагыдай кесел болуп калган, денелерини жара басып кеткен малдарды бул курбандыкка жарабайт булар. Эми бул бир жылда бир келе турган майрам болсо, биздин күнөөлөрүбүздүн кечирилишине себепчи болуп аткан болсо бул каны. Эми ошол бир жылда келе турган нерсеге бир жакшысынды сойгонго жарабайбызбы? Сойгонго жараша бир тазасыны, соуну, ден соолугу тазасыны союш керек да. Эми дагы кайсы нерсе жарабайт? Жаныбар. Вала яжузу забхул амя фил удхиyyati wa hiya allati dhahabat aynaha. Эми курбандыкка жарабайт көр болсо. Көр мал дагы жарабайт. Анын эгерде көзү көрбөй турган болсо. Бул дагы курбандыкка жарабайт. وكذا لا يجوز ذبح العوراء في الأضحية وهي التي ذهبت إحدى عيناها. Ошондой эле эгерде бир көзү көрөт, бир көзү көрбөйт. Бул дагы курбандыкка жарабайт. وكذا لا يجوز ذبح الأرجاء التي لا تستطيع المشي إلى المذبح. Ошондой эле чолок мал дагы ошол союла турган жерге өзү басып бара албайбы? Бул дагы сойгонго жарабайт дейт. Өзү басып бара турган деңгээлде болуш керек да. وكذا لا يجوز ذبح الحيوان مذهولا بلغ خزاله إلى حد لا يكون في عظمه مخ. Ошондой эле дагы курбандыкка жарабайт арык мал. Бул арыкта уже чегине жетип калган, өлөйүн деп калган мал. Бул дагы курбандыкка жарабайт. Себеби анда бир жакшыраак эти болбойт да мүчөдө. Ошондуктан бул арык мал дагы жарабайт дейт. وكذا لا يجوز ذبح حيوان مقطوع الأذن ولا مقطوع الذنب. Ошондой эле курбандыкка дагы жарабайт кулагы кесилген болсо, куйругу жок болгон болсо. Эми куйругунун бир куйругун жарымыны бөөрү жеп кеткен болсо, мында дагы курбандыкка жарабайт. Эми курбандыкка жарайт, эгерде бизде эн салып коет го, таанылыш үчүн, өзүңдүн малыңды тааныш үчүн эн салабыз биз. Ал нерсе боло берет. وكذا لا يجوز ذبح الحتماء وهي التي انكسرت أسنانها. Ошондой эле эгерде алдыңкы тиштери түшүп калган, карып калган койлор дагы жарабайт. Эми семиз болсо жарайт, бирок сойгонго жараша ден соолугу тазасыны, өзү чуркап бара турган жерини көрө турган малдарды союш керек да. Аллах субханаху ва таала ошол айттын урматында эли жерибизге, мамлекетибизге тынчылык, ынтымак, биримдик, махаббат берсин. Аллах субханаху ва таала ошол айт майрамыбызды жалпыбызга берекелүү кылган болсун. Ошол айттын урматында жалпыбызга ошол дин менен, ислам менен жашап өткөнгө Аллах субханаху ва таала өзү толук тавфик берген болсун. Ва ахиру дa'wana алхамдулиллахи раббил аламин.